Борбордогу Айдаркан Молдокулов атындагы улуттук инновациялык технологиялар мектеп лицейинде жаңы окуу жылына карата биринчи класска келчү балдарды салтанаттуу линейкага даярдоо өтүп жатат. Программа боюнча адегенде коңгуроо өзүн тааныштырып, андан кийин билим ханышасынын образында жогорку класстын окуучусу биринчи класстын окуучусуна билим ачкычын тапшырат. 3 ай бою коңгуроо үнү угулбай, коңгуроого калган көңүл бурулбай, окуучулар эс алышкан туш тушта мугалимдин бары жогу туюлбай. Мен абдан үндүүмүн, чынын айтсам, сүрдүүмүн, сабактарга киргизчү чын ыклас дилдүүмүн, шыңгырап добуш үн салган коңгуроо деген мен болом. Саламатсыңарбы, менин кичинекей досторум! Эми силер бул жерде 11 жыл окуйсуңар. Силерди эми бул жерде менин мугалимдер деп аталган жардамчыларым окутат. Алар силерди билимдин, илимдин дүйнөсүнө ээрчитишип, силерди ак көңүл, боорукер, чынчыл, калыс болууга үйрөтүшөт. Силер аябай жакшы балдар болуп чоңоесуңар деп мен абдан ишенем. Белек кылам, о досторум, чоң билимдин ачкычын. Эже агайың билим берет, кабыл алгын жакшысын. Алтын ачкыч бул билимдин ачкычын, сиздер баскан тепкичтердин жакшысын. Талыкпаган эмгек менен терең билим алып кенен мектепти сүйүүгө, талыкпай билим алууга, улууларды урматтаганга, ага эжелерибизди сыйлаганга, үлгүлүү окуучу болууга сөз беребиз. Жаңы 2023-2024 окуу жылына да өтүлүүчү салтанаттуу линейкабызга кызуу даярдык көрүп баштадык. Жаңы мектеп босогосун аттап келип аткан жаш жеткинчек окуучуларыбыздын арасынан таланттуу окуучуларыбызды тандап, учурда көркөм ыр окуу айттырып атабыз. Линейка концерттик программа менен коштолуп, кенже класстын окуучулары билим тууралуу көркөм ыр окуп беришет. Бүгүнкү күн керемет, келечекке умтулууга дем берет. Босогосун лицейдин аттадым, актасам деп ата энемдин максатын. Жер жерлерде 1-сентябрь билим күнүнө карата даярдыктар жүрүп, өзгөчө жаңыдан мектеп босогосун аттап биринчи класска келчү балдарга жагымдуу маанай тартуулоого камылга кызуу. Мектептин салтанаттуу ачылуу аземинин төшөгү менен мындагы мугалимдер жогорку класстын окуучулары менен биргеликте күн сайын мектепте. Жылдан жылга окуучулардын даярдыгы өтө жакшы. Биздин мектеп лицейге келген окуучуларды сиз өзүңүздөр көргөндөй, баардыгы тең жакшы маанайда, окууга болгон умтулуулары көздөрүнөн көрүнүп турат. 1-сентябрга саналуу эле күндөр калды. Бир жума ичинде, кудай буюрса, жакшы даярдыкты көрүп, салтанаттуу линейкабызды эң жакшы маанайда, жакшы даярдыкта өткөзүп алабыз деген ишеничтебиз. Быйылкы жылы аталган мектепке биринчи класска 294 окуучу кабыл алынган. Мугалимдердин айтуусунда, алардын мектепке даярдыгы жакшы, көпчүлүгү тамга таанышып, окуганды, жазганды үйрөнүп келишкен. Калия Карыбекова, Чолпон Тиркенбаева, Ренат Эрмеков, билим жаңылыктарына.